Жыл сайын өтүүчү Кыргызстан сулуусу 2019 улуттук сынагына кастинг жарыяланып, ага 100дөн ашык кыз катышышкан. Эң өзгөчөлүгү сынакта бийкечтердин келбетине жана жүзүнүн сулуулугуна эмес, ички жан дүйнөсүнүн сулуулугуна жана жоопкерчилигине көбүрөөк басым жасалаарын уюштуруучулар билдирип өтүштү. Кыргызстан сулуусу 2019 республикалык конкурсу негизи жыл сайын өтүп келет. Бул жыл сайын кыргыз кыздардын ичинен ушул таланттуулардын бойлууларын же болбосо ойлууларын тандоодобуз. Бул конкурстун башкы негизи кыргыз кызынын жөн гана сулуулугун эмес, биз деген кол өнөрчүлүк же болбосо эмнеге шыктуулугу болобу, ошол тууралуу бүт элге көргөзөбүз да, мындайча айтканда. Бул жакшы көрүнүш деп ойлойм. Негизинен быйылкы жылы бул конкурсту масштабтуу түрдө уюштурганды жатабыз. Конкурстун башкы милдети кыргыз кыздарын дүйнөлүк конкурстарга алып чыгуу максатында. Сынак 2 этаптан туруп, сулуулук жаратуучулар катышуучуларды 1 ай конкурска даярдашат. 60 катышуучуга атайын тренинг, сабактар өтүлүп, даярдыктар башталды. Алардын арасында 5 жылдан бери кароо сынактар менен иштешип келе жаткан дизайнер ар бир катышуучунун күнүмдүк жашоодо кийинүү стилинен баштап, сахнага чыгуучу кече көйнөктөрүнө чейин көзөмөлдөгөн Арзубек. 3 выход болот. Биринчи выход ательер окшош ишине берет. Ошол жерде биз өзүбүз силерге силуэт предлагать этебиз, фасон. Сулуулук бул көп өлчөмдүү боек каражаттарын колдонуу же болбосо стандарттык келбетке туура келгендер эмес. Азыркы учурда табигый сулуулук модада, дейт стилисттер. Негизи сулуулуктун өзүнүн стандарты бар. 170 өйдүү, 90-60-90 деген пока ошол стандарттар. Бирок ушул шартка катышып аткан кыздардын бардыгы тең бул сыртынан эле сулуу эмес, ички дүнү сулуу болсо, бул чын эле сыртынан да сулуу болот, айыл андан да сулуу болот. Ошондуктан мисалы үчүн бул реалити шоу болуп тартылып атат азыр. Эми ушул кыздардын арасынан көбүнчөсү баягы өздөрүнө өзү ишенбеген, өздөрүн бир эметкен кыздар болуш керек да. Ошолорго бул нерсе жардам бериши нерсе да. Айтат кара кыз да. Тогда ни в коем случае не красьте волосы в черный цвет. Чем светлее, тем светлее лицо, волосы. Кастингтен өткөн кыздар сулуулук жаратуучуларына өзүлөрүнүн кызыккан суроолорун берип, жооп ала алышты. Классно. Заждался я своего часа. Эрмек 12 жылдан бери хореограф мугалими. Ал бий өнөрүн үйрөтүү менен гана чектелбестен кантип басыш керек, өзүн алып жүрүүсүн жана сахнада кылган ар бир кыймыл аракетине чейин үйрөтөт. То есть, если у кого-то здесь, природа андай бербесе, колу знаете, жаап алып, всё. И на тебе, да? Сөзсүз түрдө бир ачылыш аземине бир бий даярдалат. Калгандары уже баягы, мисалы үчүн национальный выход болсо, ал жерде сөзсүз түрдө баягы национальный бий кыймылдар менен подиумга басып чыгышат. Бийге даярдык негизи 1 ай, 1,5 айга чейин барат. Сулуулуктун эталону болгон эстрада ырчысы Анжелика мындан 11 жыл мурун өзү да ушундай сынак өткөргөн. Ийгиликке жетем деген адам сөзсүз аракет кылып, жоопкерчиликтүү болуш керек деген ырчы сынакта калыстар тобунун мүчөсү. Сулуулук жаатында мен 2007 жылдан бери кызмат кылып иштеп, ошол эле учурда сулуулук жаратуучулардын катарын толуктап келе жатамын. Ушунча көп жылдык тажрыйба болгондуктан биз кыздарды бир көргөндө эле көрүп, мындай айтканда рентгенден өткөрүп калдык да, бул айымга дагы үйрөнүш керек экен деп. Тандоодо биз бир гана сулуулугуна жана өзүнө алып жүрүүсүнө, акылына, талантына карайбыз, анан албетте жоопкерчилигине. Биз бул сынактын алкагында ошол өздөрүнүн боёнушундагы өтө көп боёнбогонуна дагы карашыбыз керек деп азыр мынакей чечим чыгардык. Эске салсак, сынактын финалына 40 кыз тандалат. Ар бирине баалуу белектер даярдалган. Андан тышкары эс алууга чет өлкөгө жана дүйнөлүк сулуулук конкурсуна катышууга жолдомо берилет. Эң башкы байге автоунаа. Автомобиль, где я сама лично вручу ключи от этой машины. Главная корона «Мисс Кыргызстан 2019» ждет тебя. Приходи и побеждай.